Урматтуулар, биз жалаң эле «О, Арнольд, Америка, Германия, Япония» десе, «Ого» дейбиз. Мен сиздерге айтайын, өзүбүзгө дагы өзүбүздө да бар экен деп үлгөнөлү, өсөр эл өзүн сыйлайт дейт. Мен азыр республикалык чоң жыйындарда айтып атамын: келиңиздер, бир азыр биз эмне гана мына критическое мышление деп атат, келгиле, окуйбуз, бирге окуйбуз, башка башка баардыгы жакшы, жаман эмес. Эй, келгиле, бир зарубежный методиканы айтканда, бир кыргыздын методикасын кошо айталы. Бир улуу дүйнөлүк педагогду айтканда, Жан Жак Руссобу, Джон Локпу, Тоффлерби, башкабы, бир Кыргызстандын педагогунун атын атайлы. Антпесе биз балдарды, студенттерди комплекс неполноценности дейт экен. Биз өзүбүз бирдеке ойлоп таба албайбыз. Бизди методикага бирөө окутат, санарипке бирөө окутат, келгиле окутууга, критический мышленияга бирөө окутат, Вендин диаграммасына бирөө окутат. Өзүбүз эмне кылабыз деген бир чоң философиялык суроо турат.